Мамат ака, сизби? Кандайсыз? Биз рестен чалып атмын ака. Рестен чалып атмын, рес. Жанагы бүгүн эрте менен саат 9:00 жана Бишкектен неме келет экен дегенсиз, рейд келет экен келипчи. Анан жана сиздин үйүңүздө Мамат ака акча карыз экен да, ошону азыр саат 9:00 чейин келип төлөп койсоңуз, анан сизди да штрафка салбайт эле да, бизди да кичине куткарып калмаксыз да. Билбейм, бул жакта атайын жазып койуптур, сизди карыз деп жазып койуптур, мен атайын чалып атам. Мен деле кечээ деле ишке келгем өзү. Карызым жок эле, мен төлөп келгенимди төлөп кеттирем, ооба алып кеткен эле. Бар экен, бар экен. Канча төлөдүңүз эле өткөндө? Өткөндө канча төлөдүм? Мурун бир төлөдү, 90 сом бар экен. Аны төлөй десем, акы кийин төлөп коем деди, анан кийин пене болуп көрсөм болбойт деди жаш бала жөн. Анан кийинки айда алып келип пене болуп тургузсомбу, канча сом пене болуп калды? Мында болуп койчу десем, все, анан экинчи мында болбой, мен болгондо төлөп коем деп. Бул компьютерде карасак сиздин акчаңыз 1000 сомдон ашып кетти дейт го? Айнан айык, мен 1000 сомдон кайсы айда кыргызым көрчү. Беков Азим Маматтыкы. Ооба, мына Беков Мамат аке деп турат. Айнан айык, мен кайсы айда экен ошол? Мынабы январь окшойт чамамда. Айнан айык, мен төлөгөн эле билбейм. Мамат аке, Мамат аке, өзүңүздү басыңыз. Сиз үйдөсүзбү азыр? Үйдөмүн. Телевизор жаныңыздабы? Телевизор? Ооба. Ооба. Телевизорду жандырыңыз эле. Жандырдыңызбы? Жок. Жандырың, жандырың. Азыр рейд келип калышы мүмкүн. Батарея жандырыңыз. Жандырдыңызбы? Иштеп атабы? Жандырып атам. Жандырым, жандырым, күтүп турайлы, күтүп турайлы. Азыр сүйлөшүп калышы мүмкүн. Жандырбы? Ынтымак телеканалында коюңуз эми. Ынтымак тартабы? Басыңы ошо ынтымак. Бастыңызбы? Ошол жерде эки баланы көрүп турасызбы? Ошол рестте иштеген балдар болот. Саламатсызбы? Мамат аке, ассалам алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Биз Рыс таң берүүсү ынтымак каналынын алып баруучуларыбыз. Сизди бүгүн таң эрте туруп бир аз болсо тамашага салууну туура көрдүк. Сиздин иниңиз Элмурат деген жигит бизди бир аз болсо тамашага салып коюңуздарчы менин акемди деп суранды эле. Мол сиздин сүрөтүңүз адашпасак, ушул инсандар сиздер болсоңуздар керек деп ишенели. Мамат аке, Элмурат атайын сизге чалып койсун деди, андыктан сизди өтө бир тамашакөй инсан экенсиз. Ушундай тамашакөйлүгүңүздөн чамбаңыз, кайсыл бир рестен чалбасын, же болбосо жанагы газдан чалбасын, светтен чалбасын, мусордан чалбасын, так ушундай жооп бериң, менде карыз жок деп.